Эки дүйнөсү бар, үч журту бар, төрт кыбласы бар. Беш барзы бар, анча мынча магазинден карызы бар. Алты малын бакканга таласы бар, жети улус каласы бар. Сегиз, тогуз, ондон баласы бар, туугандар. Деги эле ошол эки жаштын сүйүүсү эмнеден башталган? Ватсаптан башталган. Ушул кечеден пайдаланып, уулума жана келе турган келиниме айтарым: ошол элдин алды болбосо дагы ортосу болуп, эл менен бирге болуп, ошо келечекте бизге окшогон, бизден дагы жакшыраак ата энелерден болсун, семьясын тынч болсун. Ушул дайым ушинтип элге дасторкон чачып, элди сыйлап жүрө берген балдардан болсун. Ошо каалоом ушул эми эки жашка. Мына бүгүн биз көптөн бери күтүп келген күндөр келди. Бүгүн мына уулум Бекмаматтын бакыт кечеси болуп жатат. Ошо келиним, келиним эмес, кызым деп эсептейм. Бүгүнкү күндөн баштап абдан кубанычтабыз. Биз дагы ушунчалык толкунданып турап, эмне дешти дагы билбей турам. Ошол келген конокторго, мына тууган уруктарга чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Той да жакшы өтүп жатат. Бактылуу болушсун көптүк катары да, тууган урукту, кошуна колоңду, ата энесин сыйлаган бактылуу жаштардан болушсун. Ушул менин каалоо тилегим. Өмүрлөрү узун болсун, ден соолуктары чың болсун, элдин кызматына жараган жаштардан болуп жүрө беришсин. Ошол, эки жаш бактылуу болсун.